Эфирде жаңылықтардын кечки чыгарылышы, саламатсыздарбы. Студияда Гүлкайыр Жанымбетова. Бүгүнкү чыгарылышта. Ош арван жолундагы кырсык бир адамдын өмүрүн алды. Эки жүргүнчү ооруканада. Милиция кызматкерлери жасаган кылмыштардын бетин ачуу көбөйдү. Бул туурасында бүгүн министр Кашкар Жунушалиев өлкө башчысы Сооронбай Жээнбековдун кабыл алуусунда билдирди. Ош шаарында көчөттөр отургузула баштады. Курманжан датка аймактык кеңешинде бүгүн арча отургузулуп, ага шаар башчысы Таалайбек Сарыбашев катышты. Быйылкы жылы Ош шаарында 3000 дана көчөт отургузулат. Кочкор районундагы Каратоо айылынын Шарыпбек Абдылдаев атындагы орто мектебинин имараты авариялык абалда. Бир партада 3-4 бала отуруп билим алып жатат. Ош Араван Унаа жолунун 10-чу чакырымында Араван районунун Керметоо айыл аймагындагы жол транспорт кырсыгынан бир адам каза болуп, эки адам жабыркады. Окуя 30-чу январда саат түнкү 2-лер чамасында болгондугун Ош облусу боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тастыктады. Кара Суу районунун тургунунун башкаруусундагы ДУ Матис жолдун четине чыгып, оодарылып кеткен. Кырсыктын кесепетинен жүргүнчү Араван районунун 22 жаштагы тургуну окуя болгон жерде каза болгон. Унаадагы башка жүргүнчүлөр Ош шаардык ооруканасына жеткирилген, ал эми айдоочу жаракат алган эмес. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков бүгүн өлкөнүн ички иштер министри Кашкар Жунушалиевди кабыл алды. Ички иштер министри 2018 жылдын жыйынтыгы жана 2019 жылга карата пландар туурасында айтып берди. Сот укуктук реформанын алкагында милдеттерди ишке ашыруу, коррупция менен күрөшүү, ички иштер органдарынын катарын таза эмес кызматкерлерден тазалоо боюнча көрүлүп жаткан чаралар жөнүндө министр маалымат берди. Кашкар Жунушалиевдин маалыматына караганда 2019 жылдын январында 10000ден ашуун кылмыштар жана жоруктар катталса, өткөн жылдын январында 2000ге жетпеген кылмыштар катталган. Бул баардык кылмыштардын бирдиктүү реестринде катталып, натыйжада кылмыштарды жаап жашыруу азайганына байланыштуу болууда. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков кыргызстандыктар ички иштер органдарынан кылмыштуулук менен күрөшүүдөгү олуттуу жыйынтыктарды тартип жана коомдук коопсуздукту камсыздоо боюнча эффективдүү иш-аракеттерди күтүп жаткандыгын белгиледи. Ош облусунун аймагында бирдиктүү алдын алуу күнү өткөрүлүүдө. Иш-чаранын алкагында 4314 кожолук, 21570 атуу текшерилди. Мамлекеттик органдын өкүлдөрүнөн түзүлгөн топ эл арасын кыдырып, ар кыл тармакка тийиштүү маселелер айтылууда. Бирдиктүү алдын алуу иш-чарасынын алкагында адистер ар бир үйгө кирип, алардын көйгөйлөрүн угуп, кылмыш жасоонун себептерин аныктоо боюнча иш жүрүүдө. Ошондой эле укуктук кеңештер дагы берилди. Бирдиктүү алдын алуу күнү комплекстүү иш-чарасын өткөрүү учурунда 16 кылмыш катталып, 10 кылмыштын бети ачылды. Бул иш-чара Чоң Алай, Араван, Ноокат, Карасуу, Өзгөн, Карагулжа райондорунда өткөрүлдү. Кыргызстан ЭЭПке кошулуусунун алгачкы күндөрүнөн тарта санариптик интеграциялоо жаатында активдүү иш жүргүзүүдө. Бул туурасында премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев Алматы шаарында өтүп жаткан глобалдаштыруу доорундагы санариптик күн тартиби форумунун жалпы жыйынында билдирди. Өкмөт башчы белгилегендей, технологиялык стартаптарды өнүктүрүү жана жаңы маалыматтык технологияларды өздөштүрүү максатында Кыргызстан санариптик Кыргызстан аттуу 5 жылдык санариптик трансформациялоо концепциясы иштелип чыгып, жактырылды. Премьер-министр аталган концепциянын алкагында ишке ашырылып жаткан айрым долбоорлорго кеңири токтолду. Атап айтканда, ал санариптик байланыштын аймактык инфраструктурасы, маалыматты иштеп чыгуунун аймактык борборлору, санариптик платформалар жана интеллектуалдык чечимдер, ошондой эле санариптик экономика үчүн жагымдуу шарттарды түзүү сыяктуу маанилүү компоненттерди камтыган Digital Casa Кыргызстан масштабтуу долбоорунун башталышы туурасында кеңири айтып берди. Сегодняшнее мероприятие это еще одна возможность обсудить. Жыйынтыгында концепция сапаттуу санариптик мамлекеттик тейлөө көрсөтүүгө толук түрдө өтөлү жана калктын санариптик маалыматын жогорулатылышын шарттап, ошондой эле экономиканы санариптик трансформациялоо аркылуу экономикалык өнүгүүгө жана жарандардын жашоо шартын жакшыруусуна алып келүүсү тийиш. Называется цифровой Кыргызстан.
Ош шаарында көчөт отургузуу иштери башталды. Бүгүн шаардык көркөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинаты калаанын Насирдин Исанов көчөсүндө арча көчөттөрүн отургузду. Ишти шаар мэри Таалайбек Сарыбашев баштап берди. Тигилген көчөттөр шаарга көрк берип, аны менен катар экологияга дагы пайдалуу. Аталган ишкана тарабынан быйыл 3000 даана көчөт отургузуу пландалууда. Анын 1000 ийне жалбырактуу көчөттөр. Калага көчөт отургузуу иштери Насирдин Исанов көчөсүнөн башталды. Аталган көчөгө 150 даана арча көчөт отургузулду. Тигилген көчөттөр тез өсүүчү арча болуп саналат. 4 жыл аралыгында 3-4 метр бийиктикке чейин өсөт. Көчөттөр шаарга көрк берип, аны менен катар экологияга дагы пайдалуу. Бул чаңды жолдо баягы чаңды, анан лай болот, башка болот, машиналардан чыккан нэмелерди баарын өзүнө соруп алат да, чаң соргуч да. Ошол анан кычкылтек кислородду да жакшы чыгарат. Шаардын боюна эң негизи кышын жайын жапжашыл болуп көрк берип турат. Анан кандай формада кааласак, ошондой формада муну кесип форма берип турсак болот. Ошон үчүн бул даракты биз жакшы көрөбүз, ушу көбөйтүп атабыз. Өзү да көп эле өсөт. Анан бул бир эле биздин шаарда эмес, башка шаарларда да жолдун бойлоруна көбүнчө ушул көчөт отургузулат. Ийне жалбырактуу көчөттөрдү кыш мезгилинде өстүрүү керек. Шаарды көрктөндүрүүдөгү иш-чарага бүгүн калаа башчысы Таалайбек Сарыбашев дагы катышып, көчөт отургузууга көмөктөштү. Ош шаары 2019 жылдагы түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деп табылгандыктан, бул жылы калага көптөгөн чет элдик туристтердин келүүсү күтүлүүдө. Андыктан калааны көрктөндүрүүгө өзгөчө көңүл буруу керектигин шаар мэри баса белгилеп өттү. Быйылкы жылды урматтуу президентибиз дагы 2019 жылдагы дагы аймактарды өнүктүрүү жылы деп, санариптештирүү жылы деп жарлык кабыл алып берди. Ушул жарлыктын алкагында биз Ош шаарында жапа тармак иш кылышыбыз керек. Быйылкы жылды мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой 2019 жыл биздин Ош шаарыбыз сыймыктана турган жыл болуп атат. Маданий түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деп. Ушунун алкагында дагы биз Ош шаарыбыз быйыл чоң жоопкерчилик турат. Жалпы элибиз турат ушуну менен кабыл алып, ушул Ош шаарыбызды быйыл өтө бир жогорку деңгээлде көрктөндүрүп, ушул жакшы иштер жасашыбыз керек болуп атат да. Учурда Ош шаарды көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатынын карамагында 3 питомник бар. Алар жалпы 45 гектар жерди ээлеп, көчөттөр өстүрүлүүдө. Андан сырткары гүлдөрдүн уруктарын өндүргөн 18 күнөөскана бар. Албетте, гүлдөр шаарга көрк бере турган эң негизи бул биздин гүлдөрүбүз. Былтыркы жылы 2 миллион гүл өстүрөбүз дедик эле, 2 миллионго жакын гүл өстүрдүк. Шаарга 1 миллион 610 түп гүл отургузулду. Калганы ошо биздин теплицаларыбызда. Гүлдөрдүн быйылкы жылы да мына Чехиядан уруктарын алып келдирдик. 30дан ашык түрүн, анан ар бир түрүндө түстөрү бар да, 3-4 түстөрүн алып келинди. Бул дагы 2014 жылы биз 13 гана объект карасак жашыл зона. Азыр биз 55 жашыл зонаны карап атабыз. Шаарды көрктөндүрүү иштери мындан ары уланат. Эми Өзгүн көчөсүнө арча көчөттөрү отургузулат. Мындан сырткары соолуп калган көчөттөрдүн орду толукталат. Бекзат Зарыпбек уулу, Самат Сайдамат уулу, жаңылыктар. Ош шаардык суу чарба башкармалыгына жаңы техникалар тапшырылды. Жалпы 4 техника Россиядан алынып келинген. Бүгүн калаа башчысы Таалайбек Сарыбашев ачкычтарын салтанаттуу түрдө тапшырды. Ишкана өкүлдөрү эми техникалардын жардамы менен мурункуга салыштырмалуу оперативдүү иштей тургандыктарын убадалашты. Техникалар 96 000 еврога сатылып алынды. Унаалар суу түтүктөрүн оңдоодо колдонулат жана авариялык абалдарга жардам берет. Башкармалыкта жалпы 53 техника бар. Эми тазалык ишканасына техника келе тургандыгын калаа башчысы кошумчалады. Өзүңүздөр күбө болуп атасыздар, мындай биздин шаардагы муниципалдык ишканаларда техника буга чейин дагы проблемалар көп болуп келген. Эң негизгиси мына тазалык ишканасында дагы ушул техникаларыбыз бир 10 жылдан 15 жылга чейин болуптур. Мына техникалар жаңыртылып экен. Быйыл бул ишканага дагы биз жергиликтүү бюджеттин эсебинен дагы 30 миллион сом акча каратып атабыз. Кудай бирсе мына февралдын 15-инде ушу сессия болот. Ушу бюджеттен дагы акча карап беребиз. Бул ишканага дагы ушу ЭБР банк аркылуу мына 10 миллионго жакын евро акча каралып атат. Мунун дагы иштери бүтүп калды. Эми жакын арада ушу тендерлер болот. Кайсы компаниялар утса ошол бир 6 айдан тегерегинде ушу жаңы техникалар келип калат.
Эскини эптегичи эсин кетет. Кочкор районундагы Каратоо айылынын Шарыпбек Абдылдаев атындагы орто мектебинин имараты авариялык абалда турат. Окуу бөлмөсүнүн тардыгынан бир орундукка 3-4 бала отурууга аргасыз. Курулганына кылым толгон имараттын жылуулук маселеси дагы талапка жооп бербейт. Анын ийилген тактайлары менен оогон дубалдары балдардын өмүрүнө коркунуч туудурууда. Мындай шарттагы билим берүү менен билим алуунун уара кирчиликтери жана түйшүктөрү кийинки тасмада. Кочкор районунун Каратоо айылында мектеп жашындагы балдардын саны 600 жакын. Ал эми бул билим уясында учурда болгону 321 гана окуучу билим алат. Калган 200 ашыгы мындан бир нече чакырым алыстыктагы районунун борборундагы мектептерге барууга аргасыз. 9-чу класстын окуучусу Мурат уулу Али 6-чы класска чейин дал ошол узак жолдун уарасын тарткан. Мен ошо 6-чы класска чейин Кочкорго барып келе окудум. Анан ошо кышында дагы алыс болгондуктан кеч тарабынан караңгыда келчүмүн. Анан ошо жол кире да кымбат болгондуктан ошо кыйналып, анан 6-чы классымда бияка кирдим. Кейиштүү абалга кептелген имарат жараксыз деп табылганына бир нече жыл болду. Ошентсе да бул иштен майнап чыкпай келет. Мектеп жамааты жыл сайын колдон келишинче оңдоп түзөөгө аракет жасаганы менен эскинин иши баары бир эски. Ары бери оогон дубалдар менен чириген тактайлар окуучулардын өмүрүнө коркунуч келтирбей койбойт. Салынганда 92 жыл болду. 92 жыл мурда эле муну деген эч кандай инженердик талаптарга жооп бергидей деле салган эмес. Мына өзүңөр көрүп турасыздар. Чеки бүч менен салынган шабактарым бар түшүп атат, андан чыгар деген дубалдарым бар деген чөгүп чалкалап атат. Болгон проектный сметный документациясы даяр жаңы имараттын. Бирок учурда деген жана каржы министрлиги тарабынан гана каршы пикир менен кайра неме одобрение бербей койдубу деп угуп атабыз. Андан сырткары окуу бөлмөлөрүнүн тардыгы да чоң маселе. Бир ууч болуп 3-4 чогулуп олтурган орундуктар окуучулардын билим алуусуна терс кедергисин тийгизбей койбойт. Мына минтип ар кандай кароо сынактарга даярданып жаткан окуучулар бир бөлмөгө батпай калышкан. Көк жалдуу Айкөл жерде берген аян өлтүрбөйдү. Ал эми аталган мектептин мугалими Шейшенкул Турсуналиев агай керек болсо бул мектепте өзү окуп бүтүргөндүгүн айтты. Отоплениясы да жакшы эмес. Терезелеринин баары жыгачтан салынган. Чоңдордун баары улам-улам обещать этип кетишет, эмди изилик кийебиз, эмди изилик кийебиз деп. Ошондон бери кирилбей да келатат. Мен өзүм ушул мектепте окуп, ушул мектепте иштеп келатам 35-37 жылдан бери. Ооба, облус боюнча мындай авариялык абалда турган мектептердин саны арбын. Анын ичинде Кочкор районунда эле 5 билим уясы жараксыз деп табылган. Каратоо айылындагы Абдылдаев мектеби дагы абдан жаңы мектепке муктаж. Бүгүнкү күндө бул 225 орундук деп эсептелип кеткен. Анан эми жери азыр бүгүнкү күндө жери чечилип атат. Жери чечилип бүтсө буюрса быйылкы жылы күтүп атабыз жообун. Учурда аталган мектептин эмгек жамаатынан тартып окуучуларына чейин быйылкы жылы жаңы имараттуу болууну көксөп ак эткенден так этип турган кези. Жамин Көлбаев, Урмат Асанбеков, жаңылыктар. Атам, апам жана мен окурман үй бүлө аталышында Ош шаарындагы мектептер арасында сынак башталды. Ага 5 үй бүлө катышууда. Командаларга роль аткаруу, чыгармалардын картасын түзүү, сөздөн сөздөрдү куруу, жомоктордогу каармандардын аты боюнча викториналык суроолорго жооп берүү, берилген макал лакаптарды чечмелөө жана чыгармаларга байланышкан түрдүү суроолорго жооп берүү тапшырмасы берилди. Катышуучулар ар бир берилген тапшырманы аткарып, алдыңкы орунду багынтууга аракет жасашты. Иш-чара Ош шаардык билим берүү башкармалыгы жана Келгиле окуйбуз долбоору менен биргеликте уюштурулган. Негизги максаты ата-энелердин мектеп менен болгон кызматташтыгын күчөтүп, баланын китеп окууга болгон кызыгуусун арттыруу. 5 командага тең, 5 командага өзүнчө 5 номинация бергенбиз. Бул жерде 1-2 болбайбыз, эң жакшы алган команда бул окурман үй бүлө деген номинация бергенбиз. Андан кийинкиси эң тапкыч үй бүлө. Ушундай сыяктуу 5 номинация менен 5 командага тең сыйлыктарыбыз бар. Долбоордан дагы сыйлыктар келген, Келгиле окуйбуз долбоорунан. Анан биз Ош шаардык билим берүү башкармалыгы тарабынан дагы сыйлыктарды уюштурганбыз.
Ошто апалар мектеби деп аталган конференция өткөрүлдү. Ош шаарында экинчи жолу уюштурулган жыйындын башкы максаты эне менен баланын ден соолугун чындоо жана балдарга кам көрүү. Иш-чара алкагында 100'ден ашуун апалар балдары менен конференцияга катышып, маалымат алып, балдарга арналган оюн зоокторго күбө болушту. Бул туурасында кийинки тасма. Энелердин мектеби деп уюштурулган иш-чарага 100'ден ашык апалар балдары менен келди. Балдарга арналган майрамдык маанай күн бою өтүп, салтанат кубаныч менен коштолду. Витаминдер тууралуу болду. Балдардын азыркы учурда мына балдардын вирусу, мына паразит дегендер көп, ошол сыяктуу инфекция, ошолорго каршы продукция билер бар экен, ошолор тааныштык. Даамтатса болот экен, бул жерде продукция ар түрдүү витамин, даамдар, йогурттар бар экен, балдарга оюн уюштурушуптур, клоундар бар экен, раскраска, бир познавательный оюн зоктор бар экен, аябай жакшы экен. Кийкиде дагы келебиз деп ойлоп атам, жакшы экен. Байрамдык конференцияда бала жана эне тууралуу баардык темалар көтөрүлдү. Мындан тышкары канткенде балага туура кам көрүү керек. Оорулардын алдын алуу жана туура тамактандыруу багытында кеңештер берилип, тасыккан адистер бала тарбиялоонун ыкмаларын айтып беришти. Бүгүнкү конференцияны Медлайн клиникасы балдар жана энелер мектебинин конференциясын өткөзүп жатабыз. Конференция бүгүнкү санда экинчи саны. Конференциянын негизги максаты энелер менен врачтардын, педиатрлардын ортосундагы мамилени жакшыртуу ошол негиз болуп саналат. Анан бүгүнкү конференцияга апалар жакшы катышып берип атат. Конференциябыз жогорку деңгээлде өтүп атат десем болот. Дарыгерлер менен ата-энелердин тыгыз байланышын арттыруу максатында уюштурулган салтанатты Медлайн клиникасы менен биргеликте Байер компаниясы экинчи ирет өткөрдү. Ата-энелерге ошол биз туура кам көрүү, баланы кандай питаниясын туура кылышты. Эмне энелерди жесе болот, эмнелер жесе болбойт. Ошондой эле балага кандай туура тарбия берүүнү ушул кичинекей ымыркай мезгилинен баштап, жада калса баланын ичинде түйүлүктөө мезгилден баштап туура кам көрүү болуп эсептелинет. Иш чара уюштуруучулардын айтымында ар бир ата эне өздөрүнүн жана балдарынын ден соолугу чың болушу үчүн дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп, саламаттыгына кам көрүшү зарыл. Эми бул иш чаранын уландысы жай мезгилинде пландалган. Адыл Акжол уулу, Самат Сайдамат уулу, жаңылыктар. Ошто Алия Плюс дүкөнү ачылды. Дүкөндө айымдар үчүн бардык кийимдин түрлөрү бар. Сапаты жогору, баасы дагы капчыкка ыңгайлуу. Алия Плюс дүкөнү сиздин суроо талабыңызды орундатат. Ош шаарынын так ортосунда Алия Плюс аталышында дүкөн ачылды. Ачылыш аземине жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана шаар тургундары катышты. Дүкөндө айымдар үчүн кийимдин түрлөрүн сатыкка коюлган: тон, көйнөк, сумка жана джемперлер. Фатима айым дүкөндүн ачылышы менен дароо эле бир тонду сатып алды. Ал товарлардын сапаттуу экендигине жогорку баасын берди. Ооба, бүгүн мен ушул Ош шаарынын так ортосунда Алия Саркеч дүкөнүнө келдим. Булардын Кара Суудагы кардары боломун мен. Бул магазинде аябай жакшы заманбап саркеч кийимдер көп. Ошондуктан мен бүгүн ушул магазинге келип өзүмө жаккан шубаны сатып алып отурам. Эми баардыгыңарды ушул дүкөнгө келгиле, ушул жерден кийим алгыла өзүңөрдү. Баасы ыңгайлуу, арзан баада берилип атат. Ошол шаар тургундарын баардыгыңарды ушул дүкөндөн келип кийим сатып алууга чакырып кетем. Алия Плюс дүкөнү Ош шаарында экинчи болуп ачылды. Буга чейин Кара Суу районунда ачылып, айымдарды жогорку сапаттагы кийим кече менен камсыздап келген. Алия Плюс дүкөнү 20 жылдан бери соода тармагында иштейт. Ош шаарында экинчи түйүндү ачуу кардарлардын суроо талабы менен орундалды. Жакшынакай кийим кечелерди алып келебиз. Түркиядан келген товарлар, айымдардын көйнөктөрү, Кытайдан келген кийимдер, шубалар основной бизде. Кепилдигине жооп беребиз. Баасы арзан. Биз ушул алыстан Кара Сууга барып, Бишкекке барып, өзүбүздүн тургундарыбыз кыйналбасын деп мына Оштун так ортосунан ачып койдук. Эже сиңдилер келип кийиниңиздер. Жакшы сапаттагы кийимдер. Кепилдикке жооп беребиз. 2018 жылы ишкерлер тарабынан Ош шаарына 4 миллиард сомго жакын инвестиция тартылган. Жеке ишкерлерге жергиликтүү бийлик ар тараптан колдоп келе жатышкандыгын айтышат.
Бирисин биз көп алып турабыз. Ошо сырттан келген мен инвесторлорго айтып айтып кетип келет, ошо шаарына ар дайым биз чакырган даярбыз. Ошо шаардын мэриясы болгон шарттарды түзгөнгө даяр. Республика деңгээлде азыр мыйзам долбоорлору чечилип каралып атат. Бул жерде 4 салыктан бошотууга депутаттар өздөрүнүн ушул сунушун киргизишти. Андан сыртка ошо 2 жылдык мораторий жарыяланды. Мен ойлойм, ушул бир топ жеңилдиктер берилет ишкердүүлүккө дагы, ушул бизге келе аткан инвесторлорго дагы. Алия Плюс дүкөнү Ош шаарындагы Сакбек Монуев көчөсүндө жайгашкан. Ош мунарасы турак жай комплексинин биринчи кабатында орун алган. Фируза Ашымбаева, Айбек Сөнулу, жаңылыктар. Мына ушул жана башка кабарларды сиздер Ош ТВ чекит кейжи сайтынан жана Ош ТВ телеканалынын YouTube порталынан көрүп таанышсаңыздар болот. Алдыда аба ырайы туурасындагы маалымат жана сайт кабар күтөт. Кечиңиздер улуңду улансын.